Казакстан санариптик кызматтарын дагы бир өлкөгө экспорттойт. eGov KZ санарип өнүмүн Того Республикасы колдоно турган болду. Казакстан аталган мамлекет менен электрондук өкмөттү өнүктүрүүгө техникалык жардам көрсөтүү боюнча лицензиялык келишим түздү. Эске сала кетсек, жакында Сьерра Леоне менен Казакстандын IT долбоорлорун экспорттоо боюнча келишимге кол коюлган. Переданы в рамках лицензионного соглашения три модуля, которые позволяют с большими темпами. Лицензиялык келишимдин алкагында үч модуль берилди. Алар электрондук өкмөттү жана мамлекеттик кызматтарды тез санариптештирүү үчүн зарыл. Алардын баардыгы программалык камсыздоонун компетенттүү процесстерин тез санариптештирүү талаптарына жооп берген жана көп ресурстарды талап кылбаган биздин концепциябызды камтыйт. Биздин компаниянын жана өлкөбүздүн бренди дүйнөлүк аренада кеңири жайылып жатканы биз үчүн, албетте, чоң кубаныч. Мы рады продвигать бренд нашей страны и нашей компании на мировой арене.